Базаркан шаары болуп калды азыр Мурда районунда. Эми ошонун Орто Сай участкасында мына жашоочулар, тургундарынан эми кайрылуу болуп атат да. Ачык болуп атканда, туура тарттыбы, туура эмес тарттыбы, муну сот өкүм чыкмайынча мындай жазбайт эле. Соттун өкүмү жок. Мына баардыгын красный зона кылып коюп койду. Канчалык деңгээлде мыйзам иштеп атат, анын баардыгы көмүскө болуп калды ачык эле. Ошону бир чындыкка келер бекен? Негизги эле элдин муну көйгөйү дамба, мини дамба кылса болот, муну жылдырса болот. Экинчи, колунан келбесе, ашар жол менен габион кылыш керек, сетка менен эле жылат баардыгы эле. Мына сузак кылып атат, ол мына нокен кылып атат, биздикинде эме жок бекен андай? Ушул эле. Бирок жерде бийлик менен мына мэрия келди, жок болуп атты. Өкүм немеде акимияттар келип калды. Булар бир айдан бери элдин үнүн укмак түгүл, көрүп деле бүткөндүр. Мындай кабар албай аткандай болуп турат да. Мыйзам ушул жерде кетип аткандай болуп атат. Эми туура түшүнүш керек, алар деле угуп аткан болсо, көрүп аткан болсо, мыйзамдуу талаасында кармаш керек эле элди. Анан зона деп туруп эле чийип, мындан ким упай алып атат, билбей калдым. Баардыгы эле бизден темир жол өтпөсө, трасса өтпөсө, бул жерди кысып койгудай. Эми ушагын караштырбайбы эми? Мен ушуну айтайын дедим эле. Сүйлөйүн анда. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сизге кайрылуубуздун себеби Базар Коргон районунун Орто Сай айылынан кайрылып атабыз. Орто Сай айылы Базар Коргон шаарына караштуубуз. 160 үй бүлөнү кызыл зона деп киргизип кетти. Эч кимге билдирүү бербеди. Азыр ушунун кызыл зона СОНС деп жазып кеткенден бери баардыгыбыз эле касал болуп атабыз. Баардыгыбыз ушул жерде жашагандар инвалиддер, жалгыз бой энелербиз, колунда жокторбуз. Кредит алып салганбыз, балдарыбыз баары Москвада иштеп, сыртта үй бүлөлөрүн таштап коюп иштеп жүрүшөт, турмуш кургандар. Ушу кызыл зона деп бизди сүрдүрөбүз деп эскертүү деле берген жок. Ушул жерди сатканда убагында эмне себептен бул жака силерге салууга укук жок, силерге берилбейт бул жерде, бизге эч ким эскертүү берген эмес. Фундаменттерди куюп коюп, 3 жыл, 4 жыл, 10 жылдап жүрүп, балдарыбыз иштеп, талаалап келип, ушу үйлөрдү салып бүтүрүп киргенибизде бизге кызыл зона деп келип сүрдүрөбүз, СОНС деп жазып кетти. Акимге барып атабыз, мэрге кайрылып атабыз, эч кимден пайда жок. Силер өзүңөр эле барып басып алып салып алгансыңар, сүрдүрөбүз же бузабыз деп эле кабыл албай атат бизди. Биз эми балдарыбыз кыйналып, ушунча тургузган мээнетибиз каяка кетет? Бизге ушунча жыл ушул Базар Коргон районунда жашап, ушул сайдан суунун ашканын көрө элекпиз. Ушу 50 жашка келип, эми келип үйлөрүбүздү бузабыз деп атат. Биз кандай айла кылабыз? Келип бизге ушул үйлөр.